Бул мен прозвонка менен азыркы учурда бул жерде бир автоматты чогултуп коюшуптур, мындай кылып турупчу. Анан кийин сечениялары 16лык эле сеченияларды коюп коюптур да. Бирок булар бул жердеги чоң цехке туура эмес коюлуп калган да. Ошону болсо кайра переделывать этип жүрөбүз. Бир автоматты алмаштырдым. Азыр болсо шефине жөнөттүк, тиги могу жерде автоматтар туура эмес болуп калыптыр депчи. Ал буюрса көрүп эметсе, калган автоматтарды дагы, өзүнүн нормасындагы автоматтардын баарын коюп беребиз буюрса. Ошондой каталарды кылбаш үчүн силер дагы туура автомат койгула деп советимди берем силерге. Буюрса, азыр бүттүк. Азыр тиякта байке текшерип атат. Если ал баардыгы иштей турган болсо, биз өзүбүздүн жумушубузга канааттандырылабыз дегендей. Ошондой, туугандар. Бул мен, баарыңарга ийгилик, давайте.